Урматтуу токтогулуктар, жердештерим менен. Мына бүгүн биз Чолпон Ата айыл өкмөтүнүн Балыкты айылына келдик. Таң азыр кандай свет, электричество өчпөй элеби сиздерде? Свет өчүп атабы? 30 жыл бою эмнени гана көрүп келдик? Далайларга алдандык, канча депутаттарга алдандык, канча президенттерге алдандык. Эл мындан аркысын көтөрө албайт. Мен ишенем, сен эгер өтүп калсаң барго, ал депутатты чоң маселе козгойсуң. Сен бизге көпүрө куруп бербей эле кой, бирок чындыкты эле жеткизип турсаң болду. Азыр ошол керек да. Ачуу, чындыкты айтып шайлап. Мен ооба, шайлап коюп эле жүрдүк да. Мынтип эч ким деле келип неме кылган жок, тияктан эле айтса эле шайлап коюп жүрдүк да. Акчаларды таратат. Өзүн деле көрбөй каласыздар кээ бирде. Өзүн деле көрбөй калабыз да, ким экенин деп. Ким шайланганын деле көргөн жокпуз да, чындыгы. Ким экенин да билбейсизби азыр, ким экенин дагы? Жок, мен мисалы үчүн азыр биздин Токтогул районунда кайсы депутат бар экенин билбейм. Мына мен азыр гана ушу могу баланы көрүп атам мен. Жакшы. Кандайсыз, эже, ден соолуктарың? Арыктап алып турсуң го. Чарчаттың го деп аткан болуш керек. Ооба, кээ бирөөлөр жакшы кабыл алып, бирок биздин элде деле көп жаштар. Кандайсыздар? Жакшыбы? Келечекке кандай мындай буюрса кадамдар болуп атабы сиздерде? Келечек жаштардыкы да. Дайыма ошо биздин Токтогулдан, Кетмен-Төбөдөн өсө берсинчи. Менин тилегеним ошол, оомийин алып бар, тилегиң ачсын. Ассалому алейкум, кандайсыз, байке? Жакшы, өзүңүз? Э, сен беймарал бол. Сен түзмө түз, менин голосум бар. Болду. Кудай кааласа. Болду, аке. Чоң рахмат сизге. Тандоо сизде. Менден башка агитация кылба. Токтогул эли сени шайлайт деп ишенем, добуш берет деп ишенем. Эми баардыгы эле баягы беш кол тең эмес да. Анан кийин ушундай чаган чаган сага окшогон жигиттер чыга берсин. Чоң рахмат. Чыныгы чыгаан, ишкер, ишти алып кетчү, азыркы заманыбыздын, азыркы шартыбыздын талабына жооп бере турган ушу силерсиңер. Рахмат. Ийгилик, калың эл колдойт. Кудай буюрса. Колдойбуз буюрса. Ооба. Кудай ден соолук берсин, өмүр берсин, балам, жакшылык болсун. Бизге деле ушу сага окшогон бала керек болуп атат негизи. Рахмат. Депутат бол, эгер Кудай буйруп болуп каларсың, элдин көпчүлүгү сени колдоп жатышат. Ушу элдин уулу бол да, элдин уулу бол. Кудай өмүр берсин, агыл суунун шары бол да, бакайдай болгон кары бол, депутат бол. Оомийин.